Салык кодексинин жаңы редакциясында электрондук соода тармагындагы салык деген түшүнүк пайда болду. Ага лайк Google, Facebook, Instagram, Yandex сыяктуу эл аралык компаниялар Кыргызстанда расмий иштеш үчүн салык кызматынан расмий каттоодон өтүп, тапкан кирешесинен мамлекетке төлөөгө милдеттендирилүүдө. Новая редакция налогового кодекса предусматривается введение. Салык кодексинин жаңы редакциясы Кыргызстанда электрондук кызмат көрсөткөндөргө багытталган. Биринчиден бул туруктуу каттоосу же IP адреси жок, бирок өлкөдө иштеп жаткан чет элдик уюмдарга тиешелүү. Жаңы кодекс боюнча аталган субъектилер салык кызматынын каттоосунан өтүп, электрондук кызмат көрсөтүүдөн тапкан кирешесинен 12% мамлекетке төгүп турат. Жаңы редакцияда чет элдик компаниялардан тышкары алардын кызматын колдонгондордон да салык алуу каралган. Эгерде кодекс колдо таап кала турган болсо, интернет дүкөндөрдүн ээлери тапкан кирешесинен 2%, ал эми блогерлер 10% мамлекетке кошумча нарк салыгы катары төгүүгө милдеттүү болушат. Салык кызматынын бул демилгеси дүйнөлүк желенин жардамы менен жан баккандар арасында ача пикирлерди жаратты. Алардын айрымдары соцтүйүндөрдөн түшкөн пайдасы менен бөлүшкүсү келсе, кээ бирлери буга караманча каршы. Негизи эле Кыргызстанда көп нерсе иштемек негизичи. Бирок бизде адилеттүү мыйзам иштебейт. Мыйзам бар, бирок адилет иштебейт да. Бирөөлөр үчүн иштейт тандалма, бирөөлөр үчүн иштебейт мисалы үчүн. Ошол эле чоң коррупционерлер бар, миллиарддарды басып жаткандар бар. Алар кийинки күндөрү көрүп атабыз, керек болсо коррупция менен кармалып калса дагы кичинекей бир тыйын түкүрүп коюп, мындай кушпайт, жөн эле түкүрүп коюп эле чыгып кетип атат да. Бул официальный коррупция болуп атат азыр. Андан тышкары эми интернет тармагын ала турган болсок, мамлекет налог салгандан тышкары дагы мындай шартта түшүп бериш керек ишкерлеркечи. Мисалы бизде иш баштасаң эле баса калат, иштеш мүмкүн эмес да биздечи. Анан эптеп элдер азыр соц тармакка өнүккөнгө байланыштуу соц тармак менен иш кыла ала десе эми аякка налог толуп атышат. Просто для моего личного инстаграма здесь я просто про фейки рассказывала. Чолпон Уланбекова инстаграм баракчасында катталуучусу көп деле эмес. Ага карабай товарын жарнамалап берүү үчүн кайрылгандардын саны арбып баратканын айтат. Башта буйртма бергендерден баш тартып келсе, соц тармактан жакшы акча түшөрүнө көз жеткенден бери кайрылгандарды кабыл ала баштаган. Азыр бир гана инстаграм баракчасына жарнама жайгаштыруу менен айына орто эсеп менен $500 тегерегинде каражат табат. Кээ бир учурда такыр эле буйртма бергендер жок болуп каларын айтат. Твиттери и в тиктоке я не зарабатываю. Мен Твиттер менен ТикТоктон акча таппайм. Азырынча бул баракчама жарнама бергендер боло элек. Инстаграмга жарнама берүүнү каалагандардын 70%ын мен четке кагам. Себеби мен баракчама жалангана адамга керектүү болгон буюмдарды, пайдалуу маалыматтарды гана жарнамалайм. Салык төлөө жагына келе турган болсок, эгерде тиешелүү кызмат чындап эле блогерлерден салык чогултса, Кыргызстандын жараны катары мен төлөгөнгө даярмын. Себеби экономиканын өсүшүнө жок дегенде салымымды кошушум керек. Салык кызматы электрондук кызмат көрсөткөндөрдүн банктык эсебиндеги каражатка жараша салык чогултууну көздөдү. Ошол эле учурда блогер интернет дүкөндөрүн салык төлөөчү катары каттоого алуу жолу иштелип чыга элек. Буга чейин деле бул мыйзам бар болчу экен, эми ошону күчүнө киргизебиз дегендей кылып атышыптыр. Биринчи маселе бул блогерлердин кирешесин кантип статистикасын тактайт, өлчөмүн кандай коет, анан канча пайыз алардын түшкөн кирешесинен алат, бул система кандай иштейт деген суроо бар да. Муну кандай кылып жөнгө салышат, азырынча мага да кызык болуп турат. Блогерлерден алынган салыктын бюджетке канча каражат чогултулат азырынча белгисиз. Кыргызстанда блогерлердин саны боюнча дагы статистикалык маалымат жок. Жаңы салык кодексинин долбоору шаршемби күнү парламентке сунушталып, биринчи окууда колдоо тапкан. Мекеме кодексти жылдын аягына чейин депутаттардын ээлигинен өткөрүп, жаңы жылдан тарта колдонууга чыгарууну пландоодо. Дүйшөн Шаршембеков, Адилет Чоккоев, НТС.